Апа-шам караңгыны жарык кылган демекчи, Жалал Абад областынын Ноокен районуна караштуу Чек айылынын тургуну, үч кыз, үч уулдун сүйүктүү апасы, 30 небере, 15 чеберенин күйүмдүү чоң эне, тайэнеси болуп жүргөн апабыз Калакбашева Рапияны 21-март Нооруз майрамы менен жана ошондой эле майрам менен удаалаш келген туулган күнү, 70 жаш юбилейи менен куттуктайбыз. Биз жөтөлсөк, ал да кошо жөтөлөт. Төрөп анан чоңойтуп туруп өпөлөп, татаалашуу тоскоолунда турмуштун, үй бүлөнүн бүт түйшүгүн көтөрөт. Оңдойт дайым балдарынын катасын, жатаарында миң кайталап батасын. Мээрим менен асман жерди бөлөгөн менин апам кылым бою жашасын. Биз деп, апа, чокту, отту бастыңыз, 70тин кырын эми аштыңыз. Неберени, чеберени жетелеп, тоодой болсун, апа, көрөр бактыңыз. Асылыбыз апаке, сиз бар биздин үйүбүз жарык, сиз бар биздин көңүлүбүз ток. Сизди бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайбыз деп балдары Алмаз, Замир, Майрамбек, кыздары Зыйнат, Зейнеп, Зирөгүл жана ошондой эле Кара Булактан куттуктаган кудагыйы Зуура. Сизге белегим, апаке, сизге белегим.